Ассалам алейкум, жамаат, кандайсыздар, жакшысыздарбы? Ушу жакын бооз издегендер болсо, көрүңүздөр. Бир 10 күндүн ар жак бери жагында тууа турган, буюрса, мына жакын бооз сатууга чыгып атат. Өтө жоош жаныбер. Ушунусуну тууса, үчүнчүсүн тууат. Ушул уйду көрүңүздөр, акчасы 135 000 сом. Өтө корундуу мал. Жаныбер өтө жоош мына. Соскалары дагы өтө узун узун. Мына желин кое баштады. Мынакей, төртөө тең иштейт мына. Өтө жоош. Мынакей. Сүт каналдары дагы өтө кеңири экен. Мына желин коюп калды. Буюрса, жакын арада туу берет. Мынакей. Энчиге көрүңүздөр. Акчасы 135 000 сом. Адрес Кызыл Кия Караванда. Тиши күрөк. Ушунусуну тууса, үчүнчүсүнү тууат. Корундуу хоро, өтө жоош унажын. Көрүңүздөр мынакей. Энчи бап, зор мал. Акчасы 135 000. Бир 10 күндүн ар жак бери жагында тууа турган вариант. Жакын бооз издегендер болсо, көрүңүздөр. Акчасы жеңил. Жетишип калыңыздар. Жол кираңыздар келе түшүп беребиз аз маз эле. 150 дебедик. Жакын эле 35, аз маз кеми бар. Жол кираңыздарга түшүп беребиз. Адрес Кызыл Кия Караванда. Ушу уйга жетишиңиздер, жакын бооз издегендер болсо. Жаныбер өтө жоош, өтө хоро нерсе. Мына бала териде. Мынакей. Мына желиндери иштейт. Өтө жоош, узун узун. Буюрса, желин коюп атат. Энчи бап, зор мал. Ушуга жетишип калыңыздар. Акчасы 135 000, адрес Кызыл Кия Караванда.